Salam dostlar, bu videoda biz sizler menen çoğu Hyundai Porter avtounasını qarab görөбүz. Жүк ташуучу машинасын. Porter деген ат бул грузчик деп которулуп калат. Кыргызча сөз менен айтканда жүк ташуучу ууна. Бул машинанын ичине 3 адам батат. 3 орундуктан турган мотордун үстүнө коюлуп жасалган кабинасы менен бул машиналар 950 кг көтөрө турган болуп иштелип чыгарылган. 2 скаттуу дөңгөлөктөгү машина 1 тонна 250 кгды көтөрө турган болуп иштелип чыгарылган. Бул машиналар Корея өлкөсүндө 1977 жылдан баштап бүгүнкү күнгө чейин иштелип чыгарылууда. Бул машиналардын арканкы дөңгөлөктөрү тартат. 5 ступенден турган механика коробкалары менен иштелип чыгарылган. Машинанын узундуктары 4 метр 750 сантиметр, кенендиги 1 метр 690 сантиметр. Бою болсо 1 метр 930 сантиметрден 2 метр 420 сантиметрге чейин болуп иштелип чыгарылган. Машинанын салмагы 1 тонна 455 кг болуп иштелип чыгарылган. Машинанын моторлору 2.5 объемдон иштелип чыгарылган. Алардын күчтөрү 80 аттын күчүнөн 106 аттын күчүнө барабар болуп чыккан. Сиз көрүп турган Porter бул биринчи, экинчи поколениялары, үчүнчү поколениясы болсо 96 жылдан азыркы убакытка чейин иштелип чыгарылууда. Бүгүнкү күндө Корея өлкөсүндө 4-чү поколениясы иштелип чыгарылып, эл алдына чыгып кызмат кылып жатат. Алардын моторлорунун күчтөрү болсо 123 аттын күчүнөн 133 аттын күчүнө барабар болуп чыккан. Бирок история боюнча алып караганда бул сүрөттөгү Porter 3-чү поколениясы. Башкача айтканда бүгүнкү күндө 4-чү, 5-чи, 6-чы поколениялары бар. Эң биринчи, экинчи поколенияларыны көрсөңүз, кузов жагынан толугу менен, мотор жагынан толугу менен айырмаланып турат бул машиналар. Тактап айтканда кичинерээк болуп иштелип чыккан ал машиналар. 96 жылы бул Porter өзүнүн оригиналдуу кузовуну, өзүнүн чыныгы моделин табат. Мына сиз көрүп турган чыныгы модели. Бул машиналар заманбап жүк ташуучу машиналар. Мына ошол себептүү бул машиналар бир топ эле заманбап стилде чыгарылган жана чыгарылып жатат. Мына ушундай кыскача мүнөздөмөсү жана тарыхы болду. Эми болсо плюс минус жактарын карап айтып кетейин. Машинанын жакшы жактарынан айта турган болсом, плюс жактарынан ходовой жактары жакшы, жүктү мыкты деңгээлде көтөрөт. Бул машиналар 950-1250 кг көтөрө турган болуп иштелип чыкса дагы, кыргыз бир туугандар 3 тоннага чейин жүктү салып, эшектей кылып эмес, аттай кылып эле минип жүрүшөт. Бир сөз менен айтканда, жүктөн коркпогон мыкты машина. Кайрылган учурда Mercedes-Benz'дей эле кайрылат. Бул машиналар 5-6 миң доллар турганына карабастан, эгерде машинаны сатып алып мине турган болсоңуз, күнүгө иштете турган болсоңуз, өзүнүн акчасын 4-5 айдын ичинде эле толугу менен актайт. Мотору дагы, коробка передачасы дагы күчтүү, печкалары дагы орточо мыкты деңгээлде иштейт. Шаар ичинде, шаар сыртында дагы, трассада өзүнү мыкты деңгээлде көрсөтө алган машина. Машинаны башкарганга ыңгайлуу, комфортный десек болот. Машинага жакшы, кенен, чоң жүктөр батат. Өзүнүн көлөмүнө жарашыктуу резовый машина. Машина орто көлөмдө болгондуктан кычык-мычык көчөлөргө дагы абдан оңой кирип чыгат. Машинанын запчастары дагы мындайча айтканда качестволуу десек болот. Салон жагы дагы кенен, шумализациясы дагы орто, тормоздары жакшы иштейт.
Машина экономичный, дизелди дагы аз жейт. Сиздин жумуштарыңызды мыкты деңгээлде бүтүрүп, үй бүлөңүзгө, өзүңүзгө мыкты жардам берген машина. Жардам берип эле калбастан акча дагы табып, сизге кам көрүп, сиздин үй бүлөңүзгө чейин кам көргөн машина. Мына ушундай плюс жакшы жактары бар. Минус жактарынан айта кетейин. Бул машиналарды минерден алдын опыт керек. Эң эле биринчиден тажрыйбаңыз болсо миниңиз, болбосо авария болосуз, же болбосо бир демени точно сүзүп аласыз. Мына ошондо айтасыз башкарганга ыңгайсыз, ненадежный, комфорту начар машина деп. Машинанын ремонту бир аз кымбатыраак, запчастары дагы кымбатыраак болуп калат. Бирок запчастары кандай болсо дагы качественный. Ошол себептүү бир жакшы кылып оңдоп алсаңыз жакшы көпкө минесиз. Бул машиналарды бардык эле адамдар эптеп мине албайт. Көптөгөн проблемаларга туш келесиз, эгерде эптеп мине албасаңыз. Мына ошол себептүү бул машинаны минген адамдардан көбүрөөк совет сурап, жакшысын, тазасын тандап алышыңыз керек. Кузов жактары дагы бир аз мындай назигирээк десек болот. Темири жука. Мына ошол себептүү бул машиналардан чириктерди дагы кездештирүү оңой. Машина жеңил болгондуктан артында жүк жок болсо машина буксабай тетет. Мына ошол себептүү кышында сөзсүз зимний шиналарды коюшуңуз керек. Портер жакшы машина. Бул машинаны сатып алуу дагы кыйын, сатыш дагы кыйын болуп калат. Себеби бардык эле адамдар портерде жүргүсү келбейт. Эгерде сиздин жумушуңуз жүккө байланыштуу болсо, бул машинаны жакшы изилдеп көрүп сатып алсаңыз болот. Машина жеңил. Мына ошол себептүү трассада встречныйдан чыккан КамАЗдардан алардын шамалынан машина титиреп кетет. Шумализациясы орто, өзүнө жарашыктуу, бирок Mercedes BMW-ныкындай эмес. Бир сөз менен айтканда аябай эле тынч эмес. Семиз шкаф браттар үчүн бул машина тарыраак дагы болуп калат. Анткени деген сиденьялары алдыга, аркага жылып, өйдө ылдый болбойт. Бир эле калпта. Мына ошол себептүү бир аз проблемаларды туудурат. Эгерде сиз арык болсоңуз, бул машина сиз үчүн эң мыкты машина. Мына ушундай Hyundai Porterдин минус плюс жактары, жаман жана жакшы сапаттары болду. Толугу менен кыскача тарыхы мүнөздөмөсү дагы болду. Видео пайдалуу болду деп ишенем. Ошол себептүү туугандар алдыдагы мыкты дагы мындан дагы жакшы информацияларга толгон токой видеолорду күтүңүз. Кайсыл машинаны обзор кылышымды каалайсыз, ошол машинаны комментарийге жазып калдырыңыз. Мен сиз үчүн ар дайым мыкты деңгээлде обзорун чыгарганга аракет кыламын. Кыргыз машина авто YouTube каналы ар дайым сиздер менен. Достор, ошол себептүү бул каналды досторуңузга жана группаларга жөнөтүп бөлүшүп коюңуздар. Сизге болбосо башка адамдарга дагы абдан жагып, же болбосо пайда алып келиши мүмкүн. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.